Ulamalarımız tilge ayagay mani berişkin. Özgöçe Arap diline. Arap tilde үйрөнгөн, hadistik dengelde үйрөнгөн учурda bizdin ulamalarımız bir gana Arap diline 5-6 yıl möhnöt berişet. Elestetsеңиздер туғандар. Şari ilimlerge kirбейсиң. Özüңө жетиштүү darajada o şari ilimlerdi okuy başlayсың. Akidadan, fiqhtan başkasından бирок kirбейсиң. Arap dilin толук özдөштүрмөй. Kaçan Arap dilin толук özдөштүргөндөн кийин анан алдыңа китептер коюлат, өзүң да окуй албайсың. Устаздардын алдында окуйсуң. Ошончолук мээнет талап кылат да. Ошон үчүн айтабыз. Dini alım болуш үчүн кеминен 15 yıl ilimge özün арнаш керек. Жалаң гана илимге. Мындай. Күнүмдүк турмуштун ичинде илимге 2 saat манисинде эмес. Жалаң гана илимге арнаш керек. Арабтарда bir söz var. Özüңdü дейт. Ilimge толук бермейин, карасаңыздар. Өзүңдү ilimge толук бермейин, ilim өзүнөн сага bir bölükçösүн бербейт дейт. İlimden bir bölükçe alуу үчүн өзүңдү толук ilimge арнауң зарыл. Эгерде өзүңдөн bir bölükçөнү ilimge арнаган болсоң, ilim сага такыр эч нерсесин не кылбайт деген сөз, бербейт деген сөз. Senin ошондой убактың жокпу? Ошондой мүмкүнчүлүгүң жокпу? Ошондой илимге өзүн арнаган устазга жүрөгүңдү бер, кулагыңды сал. Шектенбе. Ошондой bir учур болуп калды. Дамыла чыгып bir сөз айткан болсо, критиканын аркасында критика. Сөздөр окумуш, бирок жоону берип, бул кишини bir түшүнөйүнчү, эмне дегиси келет дегенде, шарий илимдерде дин маселесинде дысындагын билбеген, дыга жакындай албаган bir insan отуруп алып не кылат? Сени критика кылат. Жакшы эмес.